Адам өмүрүн сактап калууга шашкан тез жардам жана өзгөчө кырдаалдар учурунда шашып бараткан куткаруучулар. Бул кызматтагылар үчүн убакыттын ар бир мүнөтү маанилүү. Мындай учурда айдоочулар жол бербей тоскоолдук жаратат. Мындан улам Лейлек райондук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан маяк аталышында рейдтик иш-чара уюштурулду. Азыр рейдтик иш-чарада болсо биринчи сматтан кийин өзгөчө кырдаалдар министрлигинде алдынан анан биз айдайбыз маякка башиэшоко жолдон тосуп кейт биз папылка менен кыскыз токтоп беребиз баши бегендеричи анан силер болсо берген линияны аласыздар дагы айдоочуларга берип туруп документтерин алып туруп келе бересиздер. Маяк аталышындагы рейдтик иш чара жүрүүдө. Рейдтик иш чаранын максаты жол транспорт кырсыгынын алдын алуу, айдоочуларга түшүндүрүү үгүт насаат иштерин жүргүзүү жол тыйым эрежелери боюнча. Бүгүнкү иш чарага болсо тез жардам кызматынан жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмчөсү кызматынан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери катышууда. Ага Лейлек райондук өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүүчү унаасы жана тез жардам кызматынын кызматтык унаасы тартылган. Айдоочулар үйүн жана жарык берүүчү жабдыктары менен келе жаткан унааларга жол берүүгө милдеттүү. Бирок ага карабастан көпчүлүк айдоочулар жол бербей көңүл кош мамиле жасашат. Документтерди алам. Айда барып тастаңар үстүңөргө. Замка иши өткүчө токтошуңар керек. Мага документти алгыла. 600 бирде. Биз вызовторго жөнөгөндө мындай тоскоолдук көп болот. Мындай чараны өткөзгөнгө алдан ыраазы болсун. Берилле кетсек, маяк рейти үстүбүздөгү жылдын 9 июнунан тартып 13 июнга чейин Лейлек районунун бардык аймактарында өткөрүлүп келет. Айбегим Набиева, Бакыт Саитов, жаңылыктар.